туура эмес үчүн болбаңыздар. Келиңиздер, кийинки конкурсант жигитти чакырамын. 5 абышка 5 кемпир кудулдар тамаша тобунун жигити, таластык жигит Раматылык Рахманразыков атамын. Мындай айтканда, ушул жигитке өзгөчө ишенет эле да. Себеби кайсыл жерде атама той заказ түшпөсүн, ушул жигитти алып барып тойлорду алып бартат эле. Мындайрак айтайынчы, Оштогу айрым тамадалардын устаты. Кол чаап коюңуздар. Менин бажам Нурхат Догдурбеков. Кол чаап тосулабыз. Нурхат Догдурбеков. Рахмат. Ассаламу алейкум, ардактуу бир туугандар, Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен. Бүгүн устатымдын жаркын элесин арналган Кудулар фестивалына сиздер менен көрүшүп жатканыбызга жаратканга шүгүр. Бирөөлөр Ошко келип бакыт таап кеткен, бирөөлөр келип таш менен башка жеп кеткен. Мен Ошко келип агай таап кеткем. Мен Оштон агай тапкан кудулмун. Кече күнү биз эме суройбуз. Жиревка болот, ким канчан чыгат. Кече күнү 3-чү болду эле, бүгүн 2-чи болду. Бирге жакындап келатам. Каныбек Разыков бажам болот. Рахманразыков агайым мени башка кесипке кетип аткан жерден алып келип, сен эл аралык кудулга жарайсың деп рухумду, духумду көтөрүп сахнага алып келген киши. Рахманразыков кудулчулукту үйрөтүп, Сузактан үйлөндүргөн. Каныбек Разыков экөөбүз чок үйлөгөнбүз Сузактан. Сузакты кыз менен жашап өлбөй калганыма шүгүр айтып жүрөм. Ошко келдик, Кудайга шүгүр, Бишкектен 3 кудул келгенбиз. Эң бир тамак ичкенбиз Бишкектен. 3200 сом болгон. Ошко келип тамак ичтик. Бүткөндөн шот келди, минтип карасам 750 сом дейт. Чоңго сиз адашып калдыңыз окшойт десем, кеткен, кайра келип калыптыр. Аке, кечиресиздер, мен адашып калыптырмын. 420 сом болуптур дейт. Эми тошуна адашып калдың дедим. Өзүң официант болсоң, чакыр администраторун десем, деп жактырбам, муну өнтүп кеткен. Бир убакта администратор келип калыптыр. Омой, артисттер турбай, силерге тамак бекер деди. Ошентип Ошко келип бекер жашап атабыз. Каныбек Разыков кой союп сыйлады. Койдун этин 20 мүнөттө эле бышырып койду. Бышып калды. Койдун башы мага тартып калды. Мен койдун башын жеген жакшы көрөм. Койчуманын баласы болгон үчүн койдун, мен негизи койдун башын жеген аябай жакшы көрөм. Аялым койдун башын жебейт. Ал менин башым жеген жакшы көрөт. Аял койдун башы койдун башын бузган кезде койдун көзү кыймылдап жүрөт. Каныбек Разыков тифальга салып эле кайрап келип калыптыр, кайнатпай эле. Ошон сый көрдүк. Кара суунун спецназ жигиттери тосуп алды. Тосуп алып бизди байнага алып барды. Жанагы чоң костюм Илья Зиманалиев, Каныбек Разыков үчөөбүз спецназдар менен байнага бардык. Калдордон чечиндет го, чечингенде булчунду төштөрү чыккан балдар чечинди. Андан кийин биз чечиндик. Бир уялганым айтпам мына булардан. Далду балдар мына басып парга кирип кетишти. Аркасынан биз жөнөдүк. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Биринчи лесинса, экинчи деп коет, ызыкка чыдагандар 2де, анан кийин 1де, спецназдар экинчи лесинсада төштөр чыккан. О жерге барып мына Каныбек Разыковду отуруп алыптыр. Каныбекте төш жок, төштүн изи эле турат мына чийи менен. Мен мында лестницага чыкпай эле бурчта мынтип тургам. Турсам бирөө келип жөнүмө полотенце илип кетти.
Мына жаман теке бер спецтас кой десем, ал мени жешилка экен деп ойлоп тур. Балдарга айттым, эртең менен жок дегенде бир 10 жолунан ажымайна кылып коелучу дедик. Анан Болсунбек Исакеев келип калды. Эми боке кыздар ойлок. Ушу менен биз абырыбыз сакталып калат го деп Болсунбек Исакеев кирип келди эле, 55ке чыгып калган эже кирип келгендей эле болду. Сый көрдүк, чоң рахмат сыйына. Бул эркектер аял затын дайыма сыйлап турабыз. Эми мен силерге бир нерсе айтып коеюн. Бул YouTube эмес. Жакпаган артистиңер чыкса түрдүп жүргөндөй. Чыдап көрөсүздөр. Себеби YouTube'га көнүп калдыңыздар да, бая жакпагандан соң берде чыдап көрөсүздөр, кетип калбаңыздар. Кече концерттин аягына чыксак элдин жарымы кетип калыптыр. Мына күлбөй отургандар 2-нчи рет, 4-нчи рет силерди сатып алган эмеспи кудулар? Мына шайлоо түрүндө кылып койду да фестивалда. Бир тууган болуп жүргөн эле кудулар бири-бирин жактырбай калды. Аркасында бири-биринин колунан суу ичпейди. Бири-биринен шек санап. Болсунбек Исакеев бир тууган болуп жүрдүк эле, суу берсем ичпей жүрөт менден. Ос деп эле. Экөө самсы жедик эртең менен 3төн. Самсынын мына ызыгынан үйлөп деп жейсиң го. Болсунбек Исакеев самсынын борсок жегендей эле жеп атты. Аял заты көрө келген экенбиз, аял затын дайыма сыйлап турабыз. Бирок бир нерсени айтып коюш керек. Сыйга сый, сыйга бал деп коет. Аял заты бизди сыйлабайт. Санкт-Петербург деген шаарга барып, Баняга барып, Женский мужской деген жазуу жок экен. Көгөчикке Улан Осмонұлы ырчекөз кирип алыптыр. Женский жагына кирип алыптыр. Сыйлабайт экен. Тазик менен уруп, чылапчы менен уруп, машалка менен чаап, көстү көгөртүп кууп чыкты. Сыйлаганы билбей, сыйлап койсо болмокта. Адашып калдыңар деп. Биз Баняга чыгып аттык эле, биз жака адашып бир айым кирип кетти эле. Биз тура калдык. Келиңиз. Бизде сый бар, урмат бар. Сыйлап туруш керек. Аял жакшы, ер жакшы деп коет. Биз эркектер генералбы, эл артистпи, кандай кесип болбосун, эркек бир аялдын койнунан жаралып өзүп, бир аялдын койнуна барып жок болуп өлөт экенбиз. Мыйзам ушундай экен. Бир аялдын койнунан чоңой өзөт экенбиз. Апа, ак сүтүң белбесем өлөм деп чоңоюп алып, башка аялды сүйүп калып аркасынан жүрөйт экенбиз. Гүлак, ак сүтүң бербесең өлүп калам. Деп ага үйлөнүп, анын койнуна барып жок болуп баштайт экенбиз ошол жерде. Жетимиш жашың, аялың элче болгансың, токто. Аялың бала кезде, жаш кезиңде, жаңы үйлөнгөндө жакшы карасаң, аялың ошо кезде 70 жашыңда курортуңга алып барып, кичине баса турган кылып коет экен. Өз аял заты 50дөн кийин ойлонот экен, мына эркекти эмне кылсам деп. Эненин таман алды бейиш. Бул бир артисттин, бир акылмандын сөзү эмес, бул саллаллаху алейхи салам пайгамбардын сөзү. Эненин таман алды бейиш, атанын асты пусто, эчтеке жок. Неге эненин таман алды бейиш десе, эне аял затынан тарайт экен, аял заты жакшы жерде жүрөт экен. Роддом жакшы жер, кухня жакшы жер, спальня жакшы жер. Ошон үчүн жараткан Алла аял заттан берген экен. Ал эми ата эркектен тарайт, эркектин таманы жүргөн жерде адам жүргөнгө болбойт. Эркек тамандан ошол таманда кайды бейиш болсун. Эркек тамандан жайды күнү тозокчудан кетиши мүмкүн. Биз аялдар сыйлашыбыз керек экен. Тойлордо антракт дегенде Кыргыздын жигиттери өздөрүнүн аялдары менен адуши бийлебейт. Эптеп эле бийлейт убакыт өтүш үчүн. Кетамын мен, кетамын. Эптеп эле үйгө барганда тынч жатыш үчүн. Эгер Кыргыздын жигити бир тойдо антракта бийлеп аткан болсо, чочун аял чыгып калган болсо өлүп калат. Бизге өзүбүзгө караганда бирөө кызык экен. Бир шаардагы аксакал концертке келип байбичесин сыйлап, соккуй бере калып, байбичесине жакпаган артист чыгып калса, кошо жактырбай коюп, айбай сыйлап атса, айылдык байбичелер суктанып калыптыр. Шаардык чал экен, карачы. Байбичеси деген өлүп атат.
десе бир айылдык аксакал минтет имиш, ал өзүнүкү эмес дейт имиш. Кыргыз өзү үчүн эч качан Болсунбек Исакеевге окшогон семиз коюн союп жебейт. Мага окшогон коюн союп жейт. Мен дагы шүгүр мондайын союп жейт. Моно тың деди, мен убактым бүтүп калды, агайын туугандар, ардактуу мен агайымдын жердештерим, мен силерге бир сөз айтайын. Моно таластан келип, таластыктар биринчи орунду жеңип кеткенде эле таш менен уруп жүрмөй жайыңар бар эле. Мен силерден суранам, урбаңыздар мени. Рахмат, чапкан колуңуздар. Урбаңыздар, суранам. Улакчылар турганда, аны улакчы балдар урган экен, алардын аттары көп, ат берип кечирим сурады. Муну Кара Сулук, Каныбек Разыков ат берейин десе, Сабайда ат жок. Ошон үчүн өмөтпеңиздер, анан бир киши айтат, Дуркат коркпой эле чыга бер, урбайт. Тынар Курбаналиев менен Каныбек Разыков. Айтайын. Генерал менен де бүтпөй калды. 5-чи микрофонду өчүрүп койгуз. Нурхат Догдурбеков, кол чапыңыздар. Тиякта бирөө айтпады, Тынар акең менен Каныбек экен карап турат, урбайт эч ким дейт. Мен Оштун элине ишенбейм. Президент менен ген прокурорду каратып коюп уруп койгон булар. Нурхат Догдурбеков. Шундай. Депутаттар кошуп ла-ла-ла-ла-ла-ла. Нары бери сүйлөп атат да. Концерт жагып атабы, жакшы элеби?